манас аэропортунун көзөмөл өткөрүү пунктунун жетектөөчү адиси жүз миң сом пара алып жаткан жеринен кармалды бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз борбору билдирди кылмышка шектелген чек ара кызматкери улук лейтенант кытай жаранынан үч миң доллар талап кылган анын жүз миң сомун алып жаткан учурда колго түшкөн бул боюнча кылмыш жаза кодексинин үч жүз кырк үч беренеси опуза алып пара алуу менен иш козголуп шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилди учурда тергөө иштери жүрүп жатат